Ассаламу алейкум, достор, туугандар! Автосалон Автотрейдте, туугандар, Kia K8 автоунаасы келип калды. Чыгарылган жылы 2020. Электроникалары аябай жакшы иштейт. Повторитель повороттор, слепой зоналары бар. Бүт электроникалары жакшы иштейт. Электроплавающий сиденьялар менен алды эки отургучу. Машина гибридте, 151 миң оригинал пробег жүргөн, туугандар. Подогрев рульдар бар, подогрев отургуч, обдув электроручниктер менен, коробка шайба, драйв мод, автохолд, задний камера. Кыскасы, машинага керектүү баары бар, туугандар. Машинада вид бар. Кореядан свежий келген, туугандар, 2 күн болду. Мына ушундай машинаны рассрочкага издеп жүргөн болсоңуздар, туугандар, гибрид семейный унааларды издеп жүргөн болсоңуздар, келе бересиздер. Экрандагы байланыш номерге чалып койсоңуздар. Мындан сырткары дагы К8, К7ден экөө бар, туугандар. Мындан сырткары кимге малолитражка керек болсо, малолитражкалар дагы, БМВлар дагы, гибрид автоунаалар, газ, бензин, кыскасы, наличие любой машина бар, туугандар, келе бересиздер. Бул жерде рассрочкага алып келсеңиздер дагы болот. Кимге кандай машина керек болсо, комментарийге жазып калтырып кое бересиздер. Бул Kia K7 гибридте, кийинкиси газ, туугандар. Машинанын баары жакшы абалда, эч кандай урулган жерлери жок. Готовый вариантта, туугандар. Аласыздар, только айдап кетесиздер. Мына ушундай машиналарга первоначальный взнос болжол менен 250 миң, 300 миң алып келсеңиздер, 1 жылдан 5 жылга чейин тууралап бере беребиз, туугандар. Баалашуу сөзсүз түрдө болот. Каалоочуларга BMW керек болобу, каалоочуларга BMW 8дер бар, Spark, Kia Morningтер бар, туугандар. Бул жерде азыр кийинки видеолордо көрөсүздөр. Мына ушундай хищник мордаларда, копятыйларды тартып чыгарганбыз. Мына бул Гранд дагы кечээ келди, туугандар.